Балам айтат: «Качан келесиң, кайсы машина менен келесиң?» — деп балам сурайт. Менин атым Феруза Юлдашева, мен 30 жаштамын, төрт баланын энесимин. Азыркы учурда Full Stack тренингинде окуп жатам. Буга чейин Мыктыбек Арсланбек агайдын «Мен киммин» деген тренингинде окудум. Бул тренингден мен өзүмдүн мээм жөнүндө маалымат ала алдым, мага өтө чоң пайда берди. Ошондон улам өзүмдө ишеним пайда болуп, мен UX, UI дизайн курсуна катышып окуп баштадым. Бир ай айылда онлайн форматта окуп, андан кийин тил билбегениме байланыштуу, орус, англис тилдерин билбей айылда өскөм, ошого байланыштуу мага бир аз кийинки баскычтар кыйын болду, код жазуу баскычтары. Ошон үчүн мен Бишкекке келип, окууну оффлайн форматта улантып баштадым. Буга чейин ошол айылда официантка болуп эле күнүнө 300-400 сом таап иштечүмүн. Ишеним пайда болгондон кийин окуу үчүн каражат керек болду. Анан мен өзүмдө болгон ишеним менен бардым дагы, атама айттым: «Ата, мен окуймун». Мен айттым: «Билимсиз биз эч нерсеге жетише албайт экенбиз, билимсиз официантка болуп гана иштейт экенбиз», — деп айттым. Атам «Макул», — деди. «Мен колдойм, балам, окуй бер», — деп айтты. Окуу процесси абдан кызыктуу, окууга аракетим, мындай кызыгуум күч негизи менде. Башында кыйынчылыктар абдан болду. Мен 2 күн аябай катуу мындай стресстейинби, ушундай абалга түштүм. Себеби же түшүнүп алып кете албай, же артка кайтып кете албай, ушундай учур болду. Анан буюрса, жакшы, ийгиликтүү аяктап, ошол өз кесибимдин профессионал адиси болуп, иншаллах, көптөгөн ийгиликтерди багындырган ниетим бар. Бул курсту мен үмүтсүз бир, менин жашоом ушу менен бүттү деп үмүтсүз калган инсандарга сунуштайм. Менин үмүтүңөрдү үзбөгүлө, келечеги алдыда.